Бұл заводтың жұмысшылары ұйғырлар екені көрініп тұрады. Аларды 2000 шақырым алыстықтағы үйінен Қытайдың борбордық бөлігіне массалық көшіріп келу программасының алқағында алып келішкен. Еми BBC бұл әміне ұқмакені туралы орчынды дәлелдерді тапты. Шинжаңдағы бұл қыштақтың расмилері өлкенің башқа тарауына 100 кішіні жұмышқа жөнетші керек. Алар атайы борбор ашты. Бирок 2017 жылдағы мамлекеттік медианың отчеты көрсеткендей, аға ешкім қызыққан емес. Андықтан алар үйме-үй қыдырышады. Бұл өкіл, егер бұл жерде қалсаң, жақында тұрмышқа шығып, ешқашан ешқайда кете алмай қаласың дейді. Барасың ба деп сұрады ал. Жоқ деді ал. Бирок ар түрдүү пропаганда жана ынандыруудан улам, акыры ал жаш кыз макул болот. Эгер башкалар барса барам дейт ал. Максат так ушинтип үй бүлөдөн жана өз маданиятынан ажыратуу экени тууралуу жаңы далилдерди BBC таап чыкты. Жетекчилер үчүн жүргүзүлгөн кытайлык изилдөөдө эмгек которуулары уйгур азчылыктарын коомго жоорулуштурууга, алардын ой пикирин өзгөртүүгө жана жеш отурукташкан уйгур калкын суюлтууга жардам берет деп айтылат. Изилдөө жаңылыштык менен интернетке жарыяланып кеткен. Шинжаңдагы мусулман азчылыктарынын өкүлдөрү адегенде Кытай экстремизм менен күрөшүп жатабыз деген кайра тарбиялоо лагерлерине, андан кийин заводторго жөнөтүлөт. Бошотулгандан кийин бир нечеси гана Кытайдан чыгып кетүүгө жетишкен. Балдар кийимдерин саткан фабрикада 200 жумушчу болгон. Биз Кытайдын кимнин аткарууга милдеттүүбүз. Алар канчалык тез иштесеңер, ошончо тез кое беребиз дешет. Балдар кийимдерин саткан фабрикада 200 жумушчу болгон. Бирок жумушка которулгандардын көпчүлүгү лагерлерде болгон эмес. Алар жакыр айылдардан түз эле заводторго жөнөтүлгөн. Изилдөөдө аларды күзөтчүлөрдүн коштоосунда топтоо менен жөнөтүп, саясий пропагандага дуушар кылышканы көрсөтүлгөн. Бул Шинжаңдын өзүндө маселени билүүгө болуп көрбөгөндөй жогорку деңгээлдеги мүмкүнчүлүгү болгон алдыңкы окумуштуулар жана мурунку мамлекеттик чиновниктер тарабынан жазылган ишенимдүү булак. Ал аймакта болуп жаткан окуялар кесепеттерин ачык көрсөтүп турат. Калктын жыштыгын жана демографиялык көрсөткүчтөрдү өзгөртүүнү көздөгөн чоң максаттар бар. Бул абдан кабатыр кыла турган нерсе жана ал адамзатка каршы кылмыш жасалып жатканын көрсөтөт. Биз Британияда Амазондо сатыкта турган товарлар арасында ушул компания өндүргөн жип бар деп болжонгон буюмдарды таптык. Фабрика бизге уйгурларды ишке албай калганын билдирди. Ал эми Амазон компаниясы жумушчуларды мажбурлап иштетүүгө каршы экендигин айтты. Бул фабрика айрым ири эл аралык брендтер үчүн желим жасалгаларды чыгарат. Биз бул жерде бир жумушчу менен сүйлөштүк. Ал фабрикада бир нече жүздөй уйгурлар жумушка орношконун, бирок кытайлык жумушчулардан айырмаланып, алар заводтун имаратынан чыга албасын тастыктады. Кытай өкмөтүнүн билдирүүсүндө BBC көргөн изилдөө автордун жеке пикирин гана билдирет жана маалыматтын көпчүлүгү фактыларга негизделген эмес деп айтылат. Бирок изилдөө өкмөттүн көз карашын чагылдырып турат. Айрым уйгурлар өз үйлөрүн таштап кетүүнү каалашпайт. Көйгөйдүү, чечкиндүү жетекчилик жана туруктуу чаралар менен гана чечүү керек деп айтылат анда.